Курманбек баатыр калмактарга барбаганына, алымын албаганына 2 ай толук өтүп кетет. Атасы Тейитхандан тел туратты өзү барып суроодон тартынган Курманбек: «Атамдын көңүлү жайында болсо, өзүм барайын, а дегенде биринчи силер баргыла», — деп, 40 жигитине кайрылып, Курманбек баатырдын айтып турган жери. Айланайын, 40 жигит, бастыргыла катарга, баардыгыбыз бир тилдик, бармак болдук сапарга. Бара турган иш болду, падыша Тейит атама 2 ай толук өтүптүр, эстен чыгып кетиптир. Бара турган бул жолго Кара Шаар Камбылга ары жылал, чолак алтын алым эстен чыгыптыр, 40 араба сары алтын салып эстен чыгыптыр. 40 күн курган сайран бизге жол тоголуптур. Ойлобоппуз барыштың, олжобуздун алышты. Бизге чиксек, калмактыр кандай ойдо калыштың? Кандуу желдек көтөрүп, калмак келип калбасын, капилетте жаткан чагымда калкыма бүлүк салбасын. Аткандайлык мингенге, тоңгондайлык кийгенге, кылычтын курчун издейли, найзанын учун түздөйлү. Эрте барып камынып, жоо жаракты бүттөйлү, алардын кай убакта келерин эч убакта күтпөйлү. Белгиле, балдар, бирлешин, кеңештешин, дилдешин. Астынан барып өтпөсөк, билесиңер, жиндешин. Укпай кетти дебесин урматтуу Тейит атамдын, укпайдың эртең жемесин. Баргыла, 40ың алдыма келгилең, угуп кеңешин. Барып келген 40 жигит баштагы көлү түз бекен? Багып келген 40 жигит бактыга туулган туратты алып келген 40 жигит, алтын саат колго алып урап келген 40 жигит, аргымагын атамдын сурап келген 40 жигит, күмүш саат колго алып урап келген 40 жигит, күлүк атын атамдын, эй, сурап келген 40 жигит. Баргыла, каттар бастырып, атамдын сурап мал башын кабарлабай биз кетсек, капа болуп калбасын. Ачык элең айткыла, алын сурап кайткыла, ачууланып бербейм деп айкырыгын салбасын. Карганаң атам касиет каарына албасын. Аттангыла, арстандар, атка чыйрак чапчаңдар, астына барып түшкүлө, жыгылба, тизе бүккүлө, аста айтып түшүндүр, а дегенде качпаңдар. Ачууланып чамынсаң, артка коркуп качпаңдар, акыры ойлоп басыңдар, а дегенде шашпаңдар. Анык пейли бузулса, айла канча, күн канча, андан тартып алышкан аяламга күн салса, ат меники бергин деп арата кылар күн канча. Пейилин байкап көргүлө, бербесе мейли тулпардыңа деп айтам деп, Курманбек айта албай өңү кумсардын. Бербесе бизге тулпарды деп айтышка кубучалды, айтайын деп айта албай, Курманбек баатыр аталыгын эске алды. Байкагыла, тез барып баштагыла, кеп салып берсең, алып кайткыла мен каалаган атты алып. Бербес пейлин билдирсе, жөнөгүлөң аттанып. Бербесе, кандай кылайын, кимден жардам сурайын? Өксүтөрүн, жалгарын өзү билет кудайым. Өтпөгүлө башкага, берсин тулпар атты деп, уулуң жазды, биз келдик, ушул салам катты деп. Шаардын пашасы кадыр көңүл жакпыды. Ачууланып кел десең, албассыңар көңүлгө. Атаңыза бизди какты деп, айланайын 40 жигит, аттангылаң эркелеп. Аталап барып түшкүлө, баласындай эркелеп. Ак жол тоюн, тел торуну алып келсеңер жетелеп. Ачуулуу бейжай бербесең, анда өлгөнүм эртелеп. Аргымагын жулкунтуп, айдалыма жарашкан ак олпок кийсем кулпунтуп, тел турат болсо мингеним, тебишкен жонугум сонтуп. Азаптуу апам өлбөсө, алыстайт белем бул чалдан. Ак жол тоюң, тел торум, ажырайт белем тулпардан. Энем калып чал өлбөй, энемден мурун ал өлбөй. Өгөй эне шум экен, өз билгенин бербеди. Айлантып чалдын акылын, айта берди термени. Ата балаң ортосун ажыратты бир катын. Ким душман да, ким жакын? Кыйнадың ата баланы. 40 эрден чыккан куу такым, акыры болор бир кызык. Аман болсо бир башым, аргымакты бербесе, атабыз болот чоң касым. Жазгабышты жаңа сый жарар бекен минишке. Жанагы кой күрөң тулпар жашадым. Кечикпей келгин берендер, кеңешим берген тереңдер. Айтылсын, жараштыргылың, айланайын чеберлер деп, Курманбек баатыр жигиттерин атказып, атасы Тейитханга кат жазып, өзү шаардын чекесинде жооп күтүп, Курманбек калды.